Улантал сырматуу телекөрүүчүлөр, бизде коноктоо жаш бийчилер бар. Айнур Бийтогу, анын өкүлдөрү Сагыналиева Мээрим жана Бейшекеева Айзура. Кандайсыздар? Саламатсыңарбы? Кош келиңиздер. Маанайыңыздар жакшыбы? Эртең менен канчада ойгондуңуздар? Биз саат 7 деп ойгондук. Бүгүнкү таң кандай башталды? Эмне кылдыңар? Биз эртең менен туруп эле студияга барып, анан жакка келдик. Азаматсыздар. Күнүңүздөр кандай өтөт? Жылы стартсыз да кантсе дагы. Жетте күндө турасыздарбы? Жок. Жылы стартын катарына келип калгандай. Кечинде билейсиздер, кеч кечен иштейсиздер, анан түштөрдө турасыздар. Канча болду бийлегениңиздерге? Бир жыл болду. Бир жыл болду. Сизге канча болду? Менин билегениме да бир жыл болду. Кантип келип калдыңыз? Айнур Бийтогуна. Мен бийге киши кезимен кызыкчумун, анан менин досум барып калып, анан мен да баркам. Сиз? Мен болсо менин өзүм бийди жакшы көргөндүктөн бардым, анткени мага бий абдан жагат. Азыр кайсы түрлөрүн бийлей аласыздар? Биз азыр испанский, дагы кыргыз бий, анан современный бийлердин баарын. Канчанчы класста окуйсуңар? Беш. Бешинчи класста. Сабагыңарга жолтоосун тийгизбейби? Жок. Жок, жакшы эле жетишип атабыз. Мектепте канчага окуйсуздар? Канча деген баалар күндөлүктө? 4-5ке, 4-5терге окуйбуз. Азаматсыздар. Фанаттар менен кантип баарлашып атасыздар? Фанаттар тынчыңызды алып атат да? Жок. Негизи бийлеген жагабы? Ооба. Татаалдыктар болгон жокпу жаңы бийге келгенде? Жок. Жок. Ага чейинде бийлеп жүргөнсүздөр? Жок. Билеп жүргөн эмеспиз. Сиз үйрөнүп баштадыңар да бий тобуна келгенде? Ооба. Татаал болгон жок, кыйынчылык жараткан жок. Ата энеңер биз бийге катышабыз дегенде бат эле макулдугун бериштиби? Ооба. Азаматсыздар, биз бүгүн келечектин ээлери деген темада сүйлөшүп атабыз да, анан албетте сиздер баягы активдүү жаштарга киресиздер да, келечекте буюрса Кыргызстанга өзүңүздөрүн салымын кошкон инсандар болосуздар да, азаматсыздар. Бирок канча дагы сиздер азыр жашсыңар, э? Бала чакты баягы баладай өткөрүш керек, ойнойсуңар дегендей, анан ошолордун бири болуп мультфильм саналат да. Мультфильм көрөсүздөрбү? Ооба. Биз азыр бул жакта сүрөттөрдү даярдап койгонбуз, бир бирден көрсөтөбүз, кайсыл мультфильм экенин табышыңар керек. Дарыстар, мүмкүн болсо биринчи мультфильмди көрсөтөбүз. Бул кайсыл мультфильм? Моана. Моана. Сөз түрдө туура. Кийинкин көрсөтөбүз. Бул Босс Малакасос. Бул Босс Малакасос. Ооба. Кийинкисин? Бул Зверополис. Зверополис. Мультфильмдердин баарын көргөнсүздөр го. Кийинкисин көрсөтөбүз. Фердинанд. Фердинанд. Корбуңуз көбүрөөк мультфильм көрөт экен, э? Кийинкисин көрсөтөбүз. Бул Гадкия. Гадкий. Сиз мультасма көрбөйсүзбү? Кийинкисин көрсөтөбүз. Бул Аку. Аку. Карачы. Патриот турбай Фарушка. Кийинкисин. Актан акылай. Актан акылай. Ата мекендик мультфильмдерди көрөт турбай. Азыр корей сериалдарын көрөсүздөрбү? Көрбөйсүздөрбү? Балким көрсөтүп көрөлү. Кийинки сүрөттү көрсөтөсүздөрбү? Бул ким? Бул ким? Тааныйсыздар. Кийинкисин. Бул ким? Көргөнсүздөрбү? Жок. Кийинкисин. Бул Кемал. Кемал да анча мынча көрүп калган окшойт. Акыркы убактарда жакшы хит болду бул сериалы. Азаматсыздар, сен бул суроолорду мага берсең болмок экен. Жок, мен айтайын дегеним, азыр биздин кыргыз кыздар баягы башка менталитетке бурулуп атат да, корей сериалдарын көрүпчү, анан бул жактан кубанып турам да, азыр корей сериалдарын тааныбайт да, көрбөйт деген да. Азаматсыздар, азаматсыздар, кыргызча жашаш керек. Ооба, биздин кичинекей бийчи кыздарыбыз эмне жөнүндө кыялданат? Мен чоңойгондо сот болгум келет. Ух. Жана дизайнер болгум келет. Алда максаттарым чоң чоң үй салып, ата энемди багып. Азаматсыз. Сиз? Мен чоңойгондо чоң бийчи болуп, эме концерттерге катышып, ата энемди багым келет. Демек ушул эле чөйрө менен кеткиңиз келет, э? Ата энеңизди көрүп атабы азыр? Ооба. Салам айтып коелу да. Менин ушу өстүргөн ата энеме жана туугандарыма чоң салам. Азаматсыз. Менин атама жана апама, анан байкелериме чоң салам айтам.
Азаматсыздар. Эң сонун анда биз кызыгып атабыз. Сиздер айткан бийди да өз көзүбүз менен көрөлү. Убакыт келип жетти. Азыр испан бийин билишет, э? Испан бийин. Азыр бир нече көз ирмемдерден соң урматтуу телекөрүүчүлөр, Айнуру Бийтоонун бийчилери сиздер үчүн испан бийин билеп берет.